Мындан ары аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары 50% жеңилдик менен балдар бакчасына бара алышат. Өкмөттүн биримдик ишеним жаратмандык программасынын алкагында калктын аялуу катмары болгон үй бүлөлөрдүн балдарынын бала бакчага төлөгөн акысынын 50% мамлекет төлөп бермекчи. Программа мамлекеттик бала бакчалар менен бирге менчик бала бакчаларда да иштейт. Кабарчыбыз кененирээк токтолот. Өлкө аймагы боюнча мектепке чейинки билим берүү 41% гана камсыздалган. Өкмөт бул маселени чечүү максатында мектепке чейинки даярдыктан өткөрүүнүн ар кыл формаларын ишке киргизүүдө. Өкмөттүн биримдик ишеним жаратмандык программасынын алкагында мектепке чейинки билим берүүгө жеткиликтүүлүктү жогорулатуу максатында мамлекеттик социалдык тапшырык программасы иштелип чыккан. Ал калктын социалдык жактан аярлуу катмарына жеткиликтүүлүктү камсыздоого багытталган. Мындан ары аз камсыз болгон үй бүлөлөр 50% жеңилдик менен балдарын бала бакчага бере алышат. Калган 50% мамлекет төлөп бермекчи. Аталган долбоор 3 жаштан 5 жашка чейинки балдарды камтылдат. Жана жаңы бала бакчага бараткандарга дагы негизделинген. Биринчи этапта бул Бишкек шаарында, экинчи этапта Ош, анан эмки жылы буйрса бул бүт региондорго кирет. Пилоттук түрдө Бишкек шаары азыркы күндө 20 миңге жакын адам балдар очередьте турат кезегинде. Бул долбоор ошол ушул бул долбоор ушул көйгөйдү чечүү максатында жана жеке менчик бала бакчаларды бизнеске кайра мындай үндөө тарабында дагы иштелип чыккан. Аталган программаны ишке ашыруу Бишкек шаарында пилоттук долбоор катарында киргизилүүдө. Аз камсыз болгон ата-энелер балдарын мамлекеттик бала бакчалар менен бирге жеке менчик бала бакчаларга да бере алышат. Ал үчүн мамлекет менчик бала бакчалар менен келишим түзөт. Алар үчүн да атайын талаптар каралган. Бүгүнкү күндө тиешелүү документтери, лицензиясы болуш керек, уста уюмдун уставы, жетекчиси дегендей материалдык техникалык базасы 100% камсыз болуш керек. Ошондой эле жана талаптарга дал келиш керек жана кадр маселеси. Ошол бала бакча 90% кадрлар менен толук камсыздалышы шарт болуш керек. Мына ошондой шарттарда гана жана налогу карыз болбошу керек. Бала бакчалардын тиешелүү толук документтери болгон учурда алар менен иштешүүгө мүмкүнчүлүк берилет. Тандоодон өткөн бала бакчалар, тандоодон өткөн социалдык талоон алган балдар, ошондой эле билим берүү министрлиги же болбосо Бишкек шаарынын мэриясы болуп 3 жактуу келишим түзүлөт. Ошол келишимдин негизинде ишке ашырылат. Буга кошумча 2 жылдан бери бала бакчаларга кабыл алууда электрондук кезек системасы иштөөдө. Аталган система ишке киргенден бери бала бакчалардагы коррупциялык схемалар азайып, кабыл алуу ачык айкын болуп калды дешет. Борбор калаадагы Байчечекей бала бакчасынын башчысы Жаңыл Жусупматова электрондук кезек ишке киргени тынчымды алып, баламды же неберемди бакчага алып койчу деп акча сунуштаган тааныштар же кызматы чоңдор азайды дейт. Үйрөнүштү. Эми баягы иштеген кишилер жакшы эле үйрөнүп калат, жаштар особенно. Атышат, кирет сайттан бала бакчага депчи. Анан карап эле аларды да үйрөтүп койдук. Бирок ушу киргенден баштап эле эн атабыз асып келип калышты бияка, өздөрү ачып үйрөткөн үйрөп, ошо эн ата деле ыраазы болуп калды. Потому что баягы тааныш бааныш тиги муу дегендей бизде баягы көп да кыргыздачы негизичи. Азыр болсо өздөрү кирет, келет. Биримдик ишеним жаратмандык программасынын алкагында 1000 бала 50% арзандатуу менен бала бакчага бара алат. Программаны ишке ашыруу билим берүү жана илим министрлигине жүктөлгөн. Учурда аталган программага катышууга мүмкүндүгү бар жеке балдар бакчасын тандоо процедурасы ишке берилүүдө. Кененирээк маалыматты министрликтин жана өкмөттүн расмий сайтынан алсаңыздар болот. Амантур Шергазиев, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.